Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. БКМК 0220 группасы, куратор Кайкеева Үлпат Тагайбековна, студент Шайырбек кызы Диннура. Тема: Чыңгыз Айтматов. Улуу инсан Чыңгыз Айтматов атабыздын 12-декабрь 92 жаш жаркын элесине арналат. Сыйкырдуу нур пайда болот жылдыздан, Ак калпактуу Чыңгыз чыкты кыргыздан. Унутулгус чыгармалар жаратып, кыргыз элин бүт дүйнөгө тааныткан. Бакыт кушун алып келди кыргызга, Ар бир инсан таазим этет Чыңгызга. Курч калемдүү Айтматовдун элеси дем күч берет ар бир кыргыз уул кызга. Таазим этип баш ийүүдө бүт аалам, Өзгө элдер сөз кылышса кубанам. Окуп алып чыгармасын Чыңгыздын, Толкунданып мөлт мөлт көзгө жаш алам. Кылымдарга унутпайт го урпагың, Жайлуу болсун жаткан жериң, турпагың. Келбес жакка кеттиң жүрөк жаралап, Жыпар жытын бейишиңдин жыттагын. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.